Кечээ Садыр Жапаров регион телеканалына маек берип жатып, кийимин сындагандарга жооп берди. Ал сөз болуп жаткан кийимдердин көбү дос туугандан белекке келгенин билдирген. Мен өз негизи кийим тандабайм. Маған жарашыктуу болсо болду, анан өзүмө чак болсо болду, кийип кете берем. Кийимдерди өзү негизи келинчегим алып келип берет. Анан эми ал ошол кийип отуруп жана мен өзүм сүрөткө түшүп анан бир салып койгон маалымат салып койгондон кийин ушундай талкууга алынган экен. Эми ал кийимдерди баягы жакын туугандарың, досторуң алып келип берген кийимдер болчу. Мына башыңды куттуктаганыңыз депчи. Анын баасын деле сурабайсың да. Бирок мен азыр бүгүнкү күнгө чейин деле билбейм, ошого кызыгып көрбөдүм өзүм делечи. Анан кантип албай коесуң мисалы. Мисалы мына камчы досум бир куртка алып келип берди. Анын деле баасын сураган жокмун. Балким аны эртең кийип чыксам, аны деле сындашмын. Мыйзамдын чегинде эгер алар элге, журтка, мамлекетке иштебей турган болсо, мыйзам чегинде аларга биз мыйзамдын күчүн көрсөтөбүз. Мурдагыдай агайыны, тага, жээн, тааныш, тамыр деген болбойт. Ким мыйзамды бузса, ким элдин мүлкүнө кол салса, ким бюджетке кол салса, элдин талабын аткарбай турган болсо, мыйзам чегинде жооп берет тургандар. Биз ушуну камсыз кылабыз. Андан сырткары мамлекетибизде, биздин коомубузда жанагы мындай биздин сөзүбүздө айтканда бандиттер болбойт. Мындан ары мен ОПГмын деп, же болбосо жерлерде мен кылмышкерлердин башчысымын деп жүргөн адамдардын бардыгын жазага тартабыз. Коомубуз таза болуш керек. Коомубуз туугандар, эч кандай коомубузду кылмышкерлер, бандиттер башкарбаш керек.